26 майга карата Кыргызстанда дагы 35 адамдан коронавирус аныкталды. Жалпы көрсөткүч 1468 жетти. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Жан катталган учурлар Бишкек шаарында 12, Чүй облусунда 4, Ош облусунда 4, Нарын облусунда 8. Жан катталган учурлардын 7си сырттан келген, 25 өлкө ичинде байланышта болуп, ооруну жуктуруп алгандар. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 7 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Бишкекте 4 медик, Нарында 3. Жалпы ак халат жандардын арасында 287 учур катталды. Сутка ичинде 23 бейтап үйүнө чыгарылды. Жалпы айыккандардын саны 1015 жетти. Россияда жалпысынан 2,5 миңден ашык кош бойлуу аялдан коронавирус аныкталды. Бул маалыматты РИА Новости жарыялады. Маалыматта вирус жуктурган аялдардын наристелери илдетке кабылбай соо төрөлөт. Инфекцияны энеси менен байланышкан учурда жуктуруп алышат. Учурда өлкөдө 2561 кош бойлуу аялдан вирус аныкталган. Эң көп жуктургандар Москвада экени айтылды. Ошондой эле коронавирус менен ооруган аялдарды операция жолу менен эмес, табигый түрдө гана төрөткөнгө аракет кылышат. Хирургиялык жактан киришүү өтө зарыл учурда гана колдонулат. Адис ымыркайды төрөлөрү менен энесинин колуна бербей, оочолонтуу керектигин кошумчаланды. Түркияда Ван кыргыздары коронавирустан дарыланууда. Бул тууралуу Түркиянын борбору Анкарада жашаган Ван кыргыздарынан билдирди. Жалпысынан Анкара шаарында 7 Ван кыргызынан коронавирус тести оң чыгып, алар учурда дарыланууда. Түркиянын Ван аймагында кыргыздар 1982 жылы Ооганстандан көчүп барышкан. Улуу Памир айылында 2000ге жакын кыргыз жашайт. Ал эми Стамбул, Анкара, Малатия жана Йозгат аймактарында 5000ден ашык вандык кыргыз бар. Түркияда коронавирус жугузуп алгандардын саны 157 миңге жетти. Өлгөндөрдүн саны 4340 киши болду. Эл көп топтолгон жерлерде, базарларда, соода борборлорунда жана коомдук транспортта бет каптагынбаган адамдарга мыйзам чегинде чара көрүлөт. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык чам штабтын жыйынында айтты. Бет капсыз жүргөн жарандардын коронавирус инфекциясын жугузуу коркунучу жогору. Ошондуктан коомдук жайларда бет каптагын боюнча көзөмөлдү күчөтүү зарыл, деди Боронов. Өкмөттүн басма сөз кызматы тараткан маалыматка караганда, штабтын жыйынында мамлекеттик органдарга жүк ташуучу автоунаалардын айдоочуларына карата бекитилген алгоритмдин негизинде ишти күчөтүү милдеттендирилди. Мамлекеттик мекемелерге жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына илдет жугузуп алгандардын байланыштарын так аныктоо, үй карантиндегилерди катуу көзөмөлгө алуу тапшырылды. Испаниянын Мадрид жана Барселона шаарларында 25 майдан тартып жоро жолдош, тууган урук менен жолугушууларга тыюу салган эреже жоюлду. Барлар менен ресторандардын жайкы террасалары кайра ачылды. Ортодогу 2 метр аралыкты сактоо шарты менен пляждарга барууга уруксат берилди. Италияда спорт залдар менен бассейндер иштей баштады. Бир катар аймактарда көңүл ачуучу жайлардын, мейманканалардын жана машинелердин ижарага бере турган жайлардын иши жанданды. Чехияда башталгыч класстар үчүн мектептер кайра ачылды. Көчөдө сөзсүз бет кап кийиш керек деген талап жоюлду. Германия менен Грекияда ресторан, кафе жана башка кызмат көрсөтүүчү жайларды ачууга уруксат берди. Украинанын ири шаарларындагы метро кайра иштей баштады. Европанын бир топ өлкөлөрүндө соңку күндөрү коронавирус жуккан жана бул илдеттен каза болгон адамдар азайууда. Интерпол аркылуу эл аралык издөөдө жүргөн Райкул Жапарова Польшадан кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматта Райкул Жапаровага карата Бишкектин Октябрь райондук жана Бишкек шаардык сотторунда сырттан чечим чыгарылып, 2014 жылдын 22 октябрында жана 2015 жылдын 3 апрелинде Жазык кодексинин кылмыштуу кирешени легалдаштыруу кылмышына катышуу, алдамчылык жана коммерциялык же башка уюмдардын кызматчыларынын ыйгарым укуктарын кыянаттык менен пайдалануу беренелеринде көрсөтүлгөн кылмыштарга күнөөлүү деп табылып, мүлкүн конфискациялоо менен 10 жылга эркинен ажыратылган. Ички иштер министрлиги азыр башкы прокуратура Жапарованы экстрадициялоо маселесин караштырып жатканын билдирди. Жапарова 2007 жылы Ысык-Көл Инвест банкын рейдерлик жол менен тартып алган деп айыпталып, 2015 жылы соттолгон. Ошол эле жылы жогорку сот бул чечимдерди күчүндө калтырган. Өзбекстандын Орусиядагы элчилиги казак-орус чек арасында топтолуп турган жарандарына Самара облусунда калып иштөөнү сунуштады. Бул тууралуу Борбор Азия жаңылыктар кызматы кабарлады. Мекеме азырынча чек арадагы жарандар үчүн автобуста учакта уюштурулбай турганын билдирди. Расмий маалымат боюнча ушул тапта Самарада чек арада 280 өзбекстандык мигрант топтолуп турат.
өйткені алардың басымды бөлігі коронавирус пандемиясынан ұлам ешсіз қалған. Бұға чейін өзбек билігі Самарадан 1200 жаранын автобусмен алып кеткен. Бұға чейін Оренбург облысында орыс қазақ шекарасында қырғызстандық және өзбекстандық жүздеген мигранттар топтолған және бір қанша жұма чатырларда жашап, биліктен мекеніне алып кетуін талап қылышқан. Соңында Қазақстан шекарасын ашып, алар үшін автобус және чартерлік қаттамдар ұйыштырылған. Нарын облысын Ақтала жана Атпашы райондорунда кече катто шамал болуп, үйлөрдүн жана дүкөндөрдүн чатырларын учуруп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрликтин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык 25 май күнү 18:00 чамасында Атпашынын аймагында ылдамдыгы болжол менен секундасына 25-27 метрге жеткен шамал болгон. Ал Акжар айылындагы маданият үйүнүн 192 чарчы метр чатырын жана ошол аймактагы сарайдын 72 чарчы метр чатырын алып кеткен. Ошол эле күнү кечки саат 7:30 чамасында Актала районунун Терек, Баетов, Кайыңды, Булак, Байгунчук жана Үгүт айылдарында ылдамдыгы болжол менен секундасына 20 метрге жеткен шамал катталган. Анын кесепетинен Баетов айылынын Манас көчөсүндө кийим-кече азык-түлүк саткан дүкөндөр менен ашкананын чатырларын учуруп кеткен. Учурда эки айылда тең өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн башчысы жана жарандык коргоонунун комиссиясы жеринде тактоо иш-чараларын жүргүзүүдө. Кыргызстанда доллардын расмий курсу 2 айга чукул убакыттын ичинде 10 сомдон ашык төмөндөдү. Улуттук банк 26 майга карата доллардын курсун 73 сом 64 тыйын деп аныктады. Ал эми жеке менчик банктарда 1 доллар 73 сом 80 тыйындан башталып 74 сомго чейин бааланууда. 2016 жылдан бери туруктуу бойдун 69 сомдун тегерегинде кармалып келген АКШ доллары быйыл 10 мартта 3 сомго кымбаттап 3 апрелде расмий курсу дээрлик 85 сомго жеткен. Мындай көрүнүш бир апта уланып доллар кайра арзандай баштаган. 19 мартта улуттук банк 3,7 миллион долларды сатыкка чыгарган. Доллар кымбатташына байланыштуу азык-түлүк жана башка товарлардын баасы көтөрүлгөн. Бишкек шаарындагы парктар менен бульварлардын мурдагы калыбында иштешине уруксат берилди. Бул тууралуу башкаланын мэриясы кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда элдин коопсуздугун камсыздоо максатындагы санитардык эреже талаптарын аткарылышын көзөмөлдөө шаар парктары муниципалдык ишканасына тапшырылды. Кошумчалай кетсек, Бишкекте 14 парк бар. Бүгүндөн тарта баш калаада 110 троллейбус, 112 автобус жана 1000ге жакын кичи автобустар калкты тейлөө үчүн жандантып баштады. Айдоочуларга санитардык эрежелерди катуу сактоо талабы коюлган. Алардын иштөө тартибин көзөмөлгө алыш үчүн МАИ кызматкерлери тартылган. Айдоочуларды көзөмөлгө алган МАИ кызматкерлери өздөрү санитардык эрежелерди сактабастан текшерип жатканына күбө болдук. Жан эле болчу менде. Жан эле. Эми өзүңүз элдерди эмнети сурап атасың анан тартип сактады. Мына азыр кирем да. Жок, киргениңиз менен масканы сактырбай. Азыр устаним. Маскам бар. Анан тагына баскан. Тагынып атам, ал просто эметип мурдум бүтөлүп аткан да бул. Кесип кесишке таңшы. Я, караш татып. Кайра башына? Кандай кайра башына? Жок, эми тагынышыңызга керек деп. Тагыныш керек, эми эметип маска аз пока. Коомдук транспорттук эрежелер иштелип чыккан. Адам саны чектелип, унаалар дезинфекция иштерин 2 саат сайын ошондой эле бат-баттан тазалап туруу зарылчылыгы бар. Эгерде мындай эрежелер аткарылбаса, транспорт башкармалыгынын жетекчисине жана айдоочуга чара көрүлөт. Автобус менен троллейбуска түшкөндө жалаң эле отургучтар эле колдонулса болот. Отургучка отуруп турууга мүмкүнчүлүк берилбейт. Ошондо көзөмөлдөө караганга ар бир ушул ишкананын жетекчисинде болот. Ошондо ар бир айдоочу эртең менен жумушка чыгып атканда дене табы текшерилет, өзүнүн абалы текшерилет биринчиден. Анан кийин ар бир каттамдын аягына жеткенде дезинфекция жасаш керек. Бет кап сөзсүз, кол кап сөзсүз. Анан кийин жана колду антисептик колдонуучу жайларды да орноштуруу. Бишкек мэриясынын талаптарын коомдук транспорттун айдоочулары тыңдабайт шекилдүү. Себеби көпчүлүк айдоочулар бет кап тагынбай ашыкча жүргүнчү салууга болбойт деген эрежени кулагынан тыш чыгарып эрежелерди сактаганы байкалбайт. Ошондой эле көпчүлүк жүргүнчүлөр да илдетке маани бербестен бет капсыз жүргөндөр арбын. Ал инструктаж болгондо эле азыр үйүлүп кетсечи, мен тетек барып түшмөгүл эле жарыңар деп турупту салам. Мен жумушка ашым керек дейт. Айдабагыла дейт. Айдабай туруп алсак
İçinde telefonlar var da. Cumhurka şaşkın. Allah aydadı. Sizce okpan mı söyleyinse? Ben okpan mı söyleyeyim? Өзіңіз кім еді? Өзіңіз кейгілер басқа іште керек жоқ. Насчет елдердің жүрісін қандай деп айтты? Яққа? Ба, только сидячий тұрсын деді. Маска мен кірбесін деді өзі өлі. Маскасы жоқ әлде. Бірінші майдандарда ішмердігін жандандырған объектілерді тексерудің жиынтығында санитарлық шенендерді сақтамағандығы үшін 900 мың сомдан ашық суммаға айып салынды. Текшерулердің жиынтығы бойынша 2710 жазма ескерту беріліп, 707 протокол толтырылып, 9 ескерту жасалған. Қауіпсіздік ережелерін бұзған үшін 680 объектінің иелеріне жалпы суммасы 977 мың сомға айып салынды. 15 материал баа беру үшін құқық қорғау органдарына өткөрүлүп берилди. Республика бойынша жалпы 6891 объект текшерилген. Бишкек шаарында 768 объект, Ош облысында 2706, Баткен облысында 590, Жалал-Абад облысында 543, Талас облысында 180, Ысык-Көл облысында 1385, Чүй облысында 428, Нарын облысында 245. Эл өкмөттүн сөзүн укпайт. Мисал калсак, Ороз айт, кадимки учурдагыдай элдер бири-биринкине айттап өкмөт койгон талапты аткарган жок. Азыркы өкмөттүн элди токтотконго дарманы келбей калды дешет серепчилер. Ар бир үйдүн жанында бир 10 чакты машина турат да, элдер айттап жүрүшөт. Кээ бири бир кыздар лентада мына фейсбукта жазып атышат, мен бүгүн 10 үйдү кыдырдым деген. Мурдагы күнү мен бир эки магазинге кирдим да, продукты саткан магазинде. Бир 70% маскасы жок отурушат. Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын саны 1433 адамга жетип, алардын ичинен 16 киши набыт болду. Оору күч алып турган чакта жарандар кайдыгер мамиле кылып жатканы өкүнүчтүү дешет адистер. Сапар Акунбеков, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.